Қайырлы таң баршаларыңызға! Бізде бүгін құдалық. Қасымда не бар? Ойбай, төркініне бара жатырмыз. Қай жаққа бара жатырсың сен? Құдаша қыз болып бара жатырмын. Құдаша қыз. Ойбай, мына жақта, міне, отыр мамаларымыз, апаларымыз, аталарымыз, барлығы отыр. Біз кетіп бара жатырмық. Кетемін енді, сен барамын өзім. Жинди болбойчу, күйөө бала жок, кантип келмей элекпиз? Е, мен жеңіл машинамен барамын да қайтамын ғой. Эй, паспорт? Ана куртка Нұрқанаттың курткасының қалтасында, точно содан. Не істейміз, папа? Тастасам, тастап кет енді. Түшүп калды. Сендер кетемін дегенше жетеді. Түшүп калды, бизге берели. Мен айтып отырсың. Ağzында параллель жасап отқан жоқсыңдар неге? Папа, мен билбейм, шын айтам, шын айтам, папа, мен өтірік айтпаймын ғой сізге. Бәрін құдат болса. Папа, мен білмеймін. Көкесін алып кету қандай жасайды? Шын айтсаң, жан қана. Ақша барлығы үйде қалып қапты. Сен не деген көрсің? Ақшаны салып.